101,4 FM. Саламатсызбы? Кутман таң. Эмне буйрутма кыласыз? Кызыл балык кошулган, коорулган бир жумуртка жана латте бересизби? Кош келдиңиз. Азыр даяр болот. Рахмат. Вначале, когда не было персонала, мне самому приходилось стоять. Башында персонал жок кезде биринчи пунктта өзүм турууга туура келген. Башкача айтканда мен өзүм бариста болчумун. Күнүгө саат 9-дан кечки 11-ге чейин чыгып өзүм иштечүмүн. Башында бизде жөн эле кофе бар болчу. Анда ашкана ачыла эле. Башкача айтканда кичинекей жер болгондуктан биз кофе, сэндвич, круассандарды ушул форматта берчүбүз. Анан акырындык менен кеңейтүү керек деп чечтим. Бизнес ачуума көптөгөн туугандарым жардам беришти. Алардын катарында менин бир тууган иним, бир тууган карындашым болду. Биз баарыбыз коомдук тамактануу жагында иштечүбүз. Башкача айтканда мен өзүм официант, бариста болуп иштечүмүн. Карындашым дагы бариста болуп иштечү. Ошентип ал бариста кызматына турду. Иним болсо ашкана жагына жардам берди. Ошентип акырындык менен бара-бара персонал топтодук. Алар да биз менен бирге өнүгүп жатты. Карындашым азыркыга чейин мени менен иштешип келет. Сестренка продолжает со мной работать. Миллиондогон мегаполистерде ресторандар, кафелер, ашканалар, кофеканалар сыяктуу көптөгөн коомдук тамактануу жайлары бар. Көп болгону да табигый көрүнүш. Ар биринин өзүнүн гастрономиялык өзгөчөлүгү жана заманбап стили бар. Мына ошолор арасынан биз өзүбүз үчүн кичинекей аралдай өзгөчө жер таптык. Анткени бул кофекана балалык кыялдан башталып, жан делибизден чогулган кереметтүү жер. Балким ошондон уламбы? Каарманыбыз муну бизнес катары эмес, руханий мейкиндик катары көрөт. 2022-жылы Олжас иниси менен карындашын ээрчитип, ойлонбостон туруп бизнеске аралашкан. Биринчи пунктубузду биз 2022-жылы Сол жээкте Нарикбаев көчөсүндө Казмиога жакын жерде ачканбыз. Мына бул бөлмө кокустан колубузга тийип калган. Биз кофени кайсы форматта ачуу керек деп ойлондук. Ошондо башыма бала кездеги эски кыялымды орундатайын деген ой келди. Мен китепти абдан жакшы көргөндүктөн адамдар эс алып, тамактанып, китеп окуй тургандай деп китеп мейкиндигин жараткым келген. Анан ошо Олжастын демилгеси дал ушундай башталган. Кесиптин көзүн тапкан жигит ишти андан ары жалгаштырып, бир гана кофе менен эле чектелбестен ашкананын аш тизмесин кеңейткен. Кызматкерлерди ишке кабыл алып, келген меймандардын муктаждыктарына жараша кызмат көрсөтө баштаган. Эки миң жыйырма экинчи жылы агамдын бизнесинде иштеп баштагам. Ишти өнүктүрүүгө активдүү катышам. Бул үй бүлөлүк бизнес болгондуктан биз дайыма бири-бирибизди колдойбуз. Карындашымдын жанына иштөө үчүн дагы бир баристаны ишке кабыл алдык. Экөө кезектешип иштешти. Бизде ашкана болгондуктан меймандарыбызга тамак аштын толук спектрин, анын ичинде эртең мененки жана түшкү тамактын аш тизмесин сунуштай баштадык. Кийинчерээк десерт түрлөрү да кошулган. Анан дагы кызматкерлердин санын көбөйттүк. Ассортиментин жана менюсун кеңейте баштадык. Ошентип акырындап биз кеңейе баштадык. Бир пунктубузду бутуна тургузуп алгандан кийин экинчи пунктубузду ачуу керек деп ойлондук. Акыры экинчи пунктка буга чейин эле иштелип чыккан схемада толук даяр аш тизме менен келдик. Болду, ошентип иштей баштадык. Олжасты угуп отуруп кадимки кесипкөй шеф болуп жүрбөсүн деген ой келди. Бирок андай болгон жок. Алган кесиби ресторан бизнесинен алыс экен. Юридикалык факультетти артыкчылык диплому менен аяктаган Олжаска судья болуу сунушу да түшкөн. Бирок жигит бул сунуштан баш тартып, эмне үчүн бариста болууну чечкенин айтып берди. Я отказался, потому что я не хотел проработать в этой сфере. Потом, что мне делать? Я пошел баристой работать. Өмүр бою ошол тармакта иштегим келбегендиктен баш тарттым. Мамлекеттик кызматка баргым келген жок. Демек эмне кылышым керек? Мен бариста болуп иштегени жөнөдүм. Бариста болуп 2 жыл иштедим. Анан үй бүлөлүү болгондон кийин кандайдыр бир жол менен өнүгүш керек деген ойлор келе баштады. Өз ишимди ачып, акча табыш керек дедим. Жөн эле бариста болуп иштей берген боло бербес. Ошентип бизнестин ошол багыты боюнча кете баштадым. Китеп окуп, эл менен чогуу
жогу билим алып, бизнес ачууну, кадрларды башкарууну, акчаны тескөөнү үйрөнө баштадым. Ошонун баарын үйрөндүм, билип алдым. Сыноо жана жаңылыштык кетирүү менен аракетимди уланттым. Аракет кылып жүрүп, ушул бизнеске келип калдым. Ошибок пробовал и как бы вот так вот пришел к бизнесу. Кофейня ачуу чоң тобу келдик. Ишкер эч нерсеге карабай, биринчи кадамын жасап, ишин нөлдөн баштаган. Албетте баарын дароо билүү мүмкүн эмес. Тынымсыз үйрөнүп, заманга ылайыкташуу чыныгы ишкердин өзгөчөлүгү. Мы не брали никакие кредиты, мы открыли все своими силами. Биз эч кандай насыя алган жокпуз. Баарыбыз өзүбүздүн күчүбүз менен ачтык. Китептерди ачып, өзүбүздү оңдоп түзөө иштерин жүргүздүк. Оборудование по кухне и начали потихоньку работать. Кофе машинасын сатып алып, ашкана жабдууларын сатып алып, акырындык менен иштеп, жаңы нерселерди сынап көрүүгө кириштик. Эксперименттерге аракет кылдык. Ошентип өз ордубузду таптык. Айрым учурларда кофени өзүбүздүн ыкмада жасадык. Айрым учурларда тамактарды алмаштырып, өз варианттарыбызды сунуштадык. Элдерге аныбыз жакты. Популярдуулукка жетиштик. Подали в своей версии, и как бы народу это понравилось, и мы обрели популярность. Бүгүн эгерде сиз шаардын борборундагы жайлуу кофейняга баш баксаңыз, сизди кызматкерлер жылуу, жумшак тосуп алышып, сизди даамдуу кофе менен сыйлап, сылык сыпа мамиле кылышат. Мындай бизнести кураштырып, ийгиликтүү болуу бир нерсе. Ал эми кээ бир адамдар бул ийгиликке жетүү үчүн канчалык мээнет жана берилгендик керек экендигин билсе, башкалары билишпейт. Ооба, кыйынчылыктар көп болду. Бирде акча, каржы жетишсиз болгон учурлар да орун алды. Бирок аны издегенге да туура келди. Бирде туугандар, бирде эже карындаштар жардам беришти. Негизи мындай кыйынчылыктарга кабылуу мага оңой болду. Кантсе да биз баарыбыз эмне кылууну билчүбүз. Ошонун аркасында баары абдан жеңил болуп чыкты. Кофейнянын дизайнын да Олжас өзү ойлоп тапкан. Бул жерге келген меймандар тамак ичкени гана эмес, руханий азык алып, жан дүйнөсүн жакшылыкка толтурса деген асыл кыял болчу. Ошентип жан азыгы, китеби бизнестин негизги баалуулугу болуп калды. Эми адегенде бул бөлмөнү тапканыбызда бул жактын шыптары бийик болчу. Анан дагы бул жак өтө караңгы болчу. Дубалдары күңүрт эле. Мен ошондо бул жерди мындай кылалы деп айттым. Жада калса бул жерде сүрөт да бар эле. Бул мейкиндик, бул шыпты, китептер абада толук илинип тургандай кылып жасашыбыз керек дедим. Ошондо бир досум колдоого алып, ооба, бул абдан сонун идея. Аны жада калса адамдар Instagram үчүн да сүрөткө тартып алышат деп айтты. Ошентип дубалдарды сырдап койдук. Эртеси дароо китептер илинип баштады. Ар бир китепти өзүбүз илип, шыпка да илип чыктык. Бул жерде болжол менен 60-70ке жакын китеп бар. Баса бул китептерди бир аялдын үйүнөн таптык. Ал аларды ыргытып жибергиси келип жаткан экен. Биз ал китептерди колдонолу деп айттык. Себеби ал пайдалуу жана кооз да болмокчу. Ал кубануу менен ооба албетте деп жооп берди. Ал киши да келип турат. Китептерин карап пайдалуу болгон экен деп айтып калат. Китептерди илдик. Келген меймандар дароо телефондоруна тартышып видеого түшүрүшөт. Ал дагы өзүнчө жарнама эмеспи? Бул бизнес идея Олжаска кокусунан келген жок. Ал бала кезинен китепке жакын болуп чоңойгон. Эми ошол жакшы адатын бизнестеги ийгиликтин ачкычына айлантты. Кофейня башка коомдук жайлардан өзгөчөлүгү менен айырмаланып, меймандарды жагымдуу стили, китептер менен өзүнө тартып турат. Анткени ишкердин бир эле учурда бир нече китепти окуу мүмкүнчүлүгү да өзгөчөлүгү. Ооба, мен китептерди абдан жакшы көрөм. Мектепте окуп жүргөн кезимден эле китепке жакынмын. Учурда психология жана өнүгүү тууралуу китептерди окуганды жакшы көрөм. Ооба, аларды күндүз окуйм. Түнкүсүн жумуштан келгенде классикалык адабияттарды окуйм. Азыр мен ушул тапта Абай жолун окуп жатам. Анан дагы кыргыз жазуучусу Чыңгыз Айтматовдун Кылым карытар бир күн чыгармасын да окуп жатам. Анан дагы эмнени окуудамын. Мага жапон жазуучусу Харуки Мураками жагат. Китеп көп. Мен азыр удаалаш эле 3 китепти окуп келем. Жалпысынан алганда мен ар дайым жаңы китептерди тапканды жакшы көрөм. Мисалы, мен аны ушул жерден деле жасай алам. Карап көрүп, мен жаңы китепти көрүп калсам, алам, барактап чыгам, окуйм, мага жагып калат дегендей. Же үйгө алып барып окуп, анан кайра алып келем.
кофенин дагы бир жакшы салты бар экен. Бул китеп алмашуу бурчу. Меймандар өздөрү менен кошо китеп алып келип, башка жаккан китепке алмаштырса болот. Ал дагы жөн эле маданият эмес, жалпы руханий байланыш. Жакында эле биздин экинчи кабатта китеп клубубуз бар эле. Эмне деп аталган эсимде жок. Азыркы жазуучулар келчү, казак жазуучулары келчү. Чынын айтсам, бизде Астанада жазуучуларыбыз көп экенин билген эмесмин. Көрсө жазуучулар көп экен. Алар келишип, ушул жерде клубка интервью беришчү. Мен ага сыртынан көз салып, бул жерде ушундай аракеттер болуп жатканы мага кызык болду. Интеллектуалдык орта, интеллектуалдык когам курууга Мен аны интеллектуалдык чөйрөнү жана интеллектуалдык коомду түзүүгө багыт жана кадам катары көрөм. Мен шашып келдим. Алар сиздин коллекцияңызга кошулсун деген тилекке мен сизге жаңы китептерди берип жатам. Бул жерге элдер эс алуу, кофе ичүү үчүн гана эмес, талкуулоо, бири-бирин өнүктүрүү, демилгелерди кошуу, жаңы демилгелерди сунуштоо үчүн келишет деп ишенем. ой кусууга, жаңа идеялар айтууга бас коссун деп тилек айтам. Ооба, кофенин негизги демилгеси биздин жаштарыбыздын өнүгүшүн каалаганыбызда. Биринчиден, алардын китепти көп окуусун каалайм. Китептин аркасында алар өзгөрүп, өнүгөт. Чындыгында сонун демилге. Мындай ак ниет бизнес коомго да, өзүнө да жакшы пайда алып келүүдө. Азыр ар ишемби жана жекшемби күндөрү 5-6 китеп клубу 2 кофейняда тең укмуштуу кечелерди өткөрүп келет. Орундуктар болсо алдын ала брондолуп ээленет. Анткени менимче көп адамдар тынчтыкты, руханий жоолугушуулардан издешет. Эс алуу кечин өткөрүү жана китептерди талкуулоону каалашат. Бүгүнкү күндө китеп окуу тренд болуп калды. Ал эми бизнесмендердин ушундай мүмкүнчүлүктөрдү түзүп жатканы албетте кубандырат. Жаңа китаптардын корун карап эдим, ичинде Гюгонун 93. Мен китеп коллекциясын карасам, ичинде 93-жылкы Гюгонун чыгармасы бар экен. Анан дагы жапон жазуучуларынын абдан жакшы котормолору да топтолуптур. Алар чындыгында балдарга арналганы менен шедеврлердин жыйнагы. Майлиндин китеби да бар. Башка чет элдик классиктердин китептери бар. Мындай жерлердин көбөйүп жатканы жакшы. Анткени келечекте интеллектуалдык коом калыптанып, менталдык жактан жетилген, өнүккөн мамлекет болгубуз келет. Бул жагынан алганда мындай багыттар, кадамдар чындап жардам берет деп ойлойм. Бул жерге жөн эле бош эмес, изилдөөгө, жалгыз отуруп өз ойлорун, демилгелерин бөлүшүүгө дилгир адамдар келишет. Бул жерге китеп окууну сүйгөн, китепке жакын жаштар келет деп ойлойм. Оңаша отуруп, бири-бирине ой пикир косууга ынтасы бар, жалпы окуганды жакшы көрөтүн, китапка жакын жаштар келет деп ойлойм. Учурда 2 кафеде 30га жакын кызматкер иштейт. Алардын арасында ашпоздор, баристалар, официанттар жана техникалык кызматкерлер бар. Бизде менеджер жана администраторлор бар. Мына ошентип катарыбыз көбөйүп бара жатат. Баарыбыз бири-бирибизди колдойбуз, кыйынчылыкта жакшы мамиледе болобуз. 2 кафенин ортосунда кезектешип иштейбиз. Менимче баардык кызматкерлер өз жумуштарын жакшы көрөт. Дегингиси китепти команда болуп окуганыбыз жагат. Биз жалпы демилге менен максатты көздөгөн адамдардын тобубуз. Конечно, все продукты качественные. Мы всегда, когда закупаемся, мы всегда смотрим. Албетте баардык азыктар жогорку сапатта. Биз сатып алып жатканда ар дайым сапатына карайбыз. Башкача айтканда, мисалы айталык, кызанак сатып алып жатканда 1100 теңге дейли. Биз 1800 теңгеге Ташкент кызанагын алабыз. Башкача айтканда, ар дайым табитке жараша алабыз. Ар дайым даамын идеалдуу болуусу, сапаты дайыма идеалдуу болсун. Мейли ал эт, балык болсун, ар дайым сапаты жогору деген таризде. Ошондой эле биздин азыктардын баардыгы сертификатталган, кыскасы сапаттуу ингредиенттерден сатып алабыз, текшеребиз, анан алардан тамак жасайбыз. Албетте биринчиден сапат. Биз тамакты тартып жатканда, бул жогорку сапаттагы азыктардан жасалган деп айтуудан да тартынбайм. Блюда из продуктов высокого качества. Кандай гана бизнесте, кайсы гана тармакта болбосун, сапат маанилүү. Сапаттуу продукт жана кызмат биринчи кезекте кесипкөй, билимдүү адистин кесипкөйлүгүнөн көз каранды. Ишкер кофейнянын кызматкерлеринин билим алуусу жана өнүгүүсү үчүн кам көрүп жатканын жашырган жок. В первую очередь это желание
Биринчиден ал өсүү жана өнүгүүгө болгон каалоо. Биз кесипкөйлүк жигерине, чеберчилигине карайбыз. Эгерде адамда талант болсо, анда жакшы. Анткени ал бат үйрөнүп кетет. Эми кандай гана болбосун ашпоздорду нөлдөн баштап, баристаларды нөлдөн баштап даярдоо керек. Анткени биздин өзүбүздүн стандарттарыбыз бар. Башкача айтканда, тамак кандай жасайбыз дейли. Ар бир суусундукту, ар бир тамакты кайра кайталап иштеп чыгып көрсөтүшүбүз керек. Биздин стандарттарга ылайык тартылгандай болушу керек. Биринчиден кызматкер чынчыл болушу керек. Башкача айтканда, алдабастан, уурдабастан сергек жашоо мүнөзүн карманышы зарыл. Не воровать, должен вести здоровый образ жизни. Да, мы сделали еще специальную акцию, то что... Баса биз дагы бир өзгөчө акция өткөрдүк. 15 000 теңгеге буйрутма кылсаң, бир китеп белек кылабыз. Кыскасы, биз аны эмне үчүн кылып жатабыз? Биринчи кезекте ал биздин коомдук башталышыбыз. Мындай карасаң, ал иш аракеттен пайда жок. Тескерисинче, биз үчүн жоготуу, биз белекке берүү үчүн китептерди сатып алабыз. Ошентип, кафеден түшкөн кирешенин бир бөлүгүн ушул китептерди сатып алууга жумшайбыз. Анткени биз жаштар көбүрөөк окуп, руханий жактан өнүгүп, жаңы нерселерди үйрөнүшүн каалайбыз. Биз ал ишти ушул максат менен жасап жатабыз. Обучалась чему-то новому. Ол жастын принциби о болуу руханият, анан кийин экономика. Анткени ал наркты көтөрүү менен кирешесин көбөйтүп жатат. Кесип үчүн түзүлгөн бул руханий чөйрөнүн масштабын кеңейтүү да оюнда турат. Алар китеп сүйүүчүлөр үчүн Алматыда, Карагандыда, Шымкентте кафе ачууну кыялданышууда. Анткени Инстаграмдан көргөн элдин талабы жогору болуп жатат. Ал эми азырынча мындай бакыт тартуулаган Борбор калаанын тургундарына гана таандык болууда. Есть свои плюсы, есть свои минусы. Минусы. Үй бүлөлүк бизнести жүргүзүүнүн жакшы жактары да, кемчиликтери да бар. Бир гана кемчилиги кантип айтсам болот. Жакыныңызды кууп жибере албайсыз. Эми артыкчылыгы болсо, мага ар дайым түшүнүү менен мамиле жасап, ар бир жумушту өз бизнеси дегендей жоопкерчилик менен аткарып, бул бизнести өнүктүрүүгө жардам берип турушат. Акчаңызды ысырап кылбай үнөмдөйсүз жана ал кандай гана кыйын кырдаалда болбосун, ар дайым сиз менен болот. Бирөө ооруп калса, ишин токтотпой жардам берет. Биз үй бүлөлүк бизнес болгондуктан жалпы максатка биргелешип иштешибиз керек экенин баарыбыз түшүнөбүз. Приболел, они всегда выручат, всегда помогут. Так как это наш семейный бизнес, и как бы все понимают, что нужно стараться для общей цели. Талыкпаган эмгек ийгиликке жол ачат. Учурда Астанада болжол менен 222 кафейня бар. Ошондой эле кондитерлик цехтерди жана чакан кафе ресторандарды камтыган кофе кондитерлик фабрика кафейня категориясында 307 мекеме катталган. Бул олуттуу тармак, бизнес жана атаандаштык чөйрө дегенди билдирет. Демек, суроо талапта, атаандаштык да бар. Талыкпаган эмгек менен баары ойдогудай болоорун түшүнөм. Каалаган кандай болбосун иш, кандай гана тапшырма болбосун, анын үстүнөн талыкпай иштесең, баары сенин пайдаңа чечилет. Аны түшүнөм. Рынокто ишкердиктин негизги максаты бир орунда турбоо. Ол жастын көптөгөн мерчемдеринин бири бул атаандаштыкта өзүн бренд катары көрсөткөн бизнести андан ары өнүктүрүү жана кеңейтүү. Ошон үчүн ар бир жигердүүлүк менен коштолот. Я просыпаюсь в 8 утра. Мен түнгү саат 12 чамасында уктап, таңкы саат 8-де ойгоном. Ойгонгондон кийин сөзсүз түрдө 1 саатымды китеп окууга жумшайм. Мен тынчтыкта болгонду жакшы көрөм. Үйдөгүлөр уктап жатканда ашканага барып китеп окуйм. Күндүн аягында да китеп окууга 1 саат жумшайм. Менин күн тартибим ушундай. Мен эртеден кечке иштейм. Азыр биринчи кафеге, экинчисине барышым керек. Ар дайым ушул жерде болом. Биз кызматкерлер менен тынымсыз сүйлөшүп, көйгөйлөрдү чечебиз. Иш болгон соң ар кандай көйгөйлөр жаралат. Жабдуулар бузулуп жатат. Оңдоо керек, бир нерсе сатып алуу керек, бир нерсе жеткириш керек, кызматкерлерди окутуш керек, түшүндүрүү иштерин жүргүзүш керек дегендей. Мына ошонун өзү ар бир күнүбүз бош эмес, жашоонун ритмине ээрчип келебиз дегенди билдирет. Биз эртеден кечке иштейбиз. То есть каждый день работа есть.